Урматтуу Ысык Көл облусунун тургундары, өзүңүздөрдүн буюмдарыңыздарга эл көп чогулган жерде сак болууга чакырабыз. Анткени уурулук коомдук транспорттордо, соода борборлорунда жана башка ушул сыяктуу эл көп чогулган жерлерде орун алат. Андыктан уурулуктун курмандыгы болуп калбоо үчүн негизги коопсуздук эрежелерин сактаңыздар. Кийимдин жана сумкалардын сырткы чөнтөктөрүнө уюлдук телефондорду, капчыктарды жана башка баалуу буюмдарды салбаңыздар. Буюмуңузду эч качан кароосуз калтырбаңыз жана сумкаңыздын жабык болушуна ар дайым көз жүгүртүп туруңуз. Өзүңүздүн акча каражатыңызды элдин көзүнчө санабаңыз. Ушуну менен сиз уурулук фактысына шарт түзүп жатасыз. Эгерде сиз уурулук фактысынын курмандыгы же күбөсү болсоңуздар, анда дароо милиция кызматына билдириңиздер. Сиздердин коопсуздук — биздин милдет.